Саламатсыздарбы, урматтуу биздин жалпы кичинекей достор, кайрадан мынакей сиздердин эз алуу күнүңүздөргө ортоктош болгон 7 каналда Балапан шоу телепрограммасы. Бүгүн менин кесиптешим Айжанел экөөбүз кызыктуу маектерди, кызыктуу конокторду чакырып беребиз, а? Кандай Айжанел? Жакшы, абдан сонун. Мандайларың кандай? Абдан сонун, анткени бүгүн мен конокторду көрүп, көйнөктөрүн көрүп, маанайым абдан сонун. Абдан сонун, эң сонун. Мен себеп деген азыр биз жалпы биздин кичинекей досторду экранга жакыныраак чакыралы. Негизи эле эз алуу күнүндө уйкудан кантип туруп келдиң таң эрте? Уйкуң келбей элеби? Келбей эле, мен бүгүн абдан сулуу коноктор келет, атнакай коноктор келет деп эрте туруп келдим. Мынакей урматтуу кесиптештер, мынакей негизи мына ушул баягы бир өзүңдүн бир кызыгууң болсо, баардык нерсеге эрте туруш керек Айжанел. Мынакей биздин Айжанел дагы бүгүн эфирге барам деп туруп, таң эрте туруп, жашына кылып, татына кылып, жазанып келген экен. Ал эми биздин коноктор дагы эрте туруп, таң эрте кийинип, жазанып, боенуп. Негизи эле кичинекей кыздар боенобу? Кичинекей кыздарга боенгонго болбойт. Болбойт, а? Ооба. Ошондон боен болсо дагы эртең менен эрте туруп, бетин самындап, жууп, чачтарын жазап, мурдуларын тазалап, анан биздин эфирге келди. Урматтуу кичинекей бөбөктөр, бүгүн бизге ким келди десеңиздер? Айжанел, бүгүн бизге Звезда 47 деген өтө бир таланттуу бийчилер келди. Анда эмесе жалпы бийчилер менен саламдашалы. Кош келипсиңер бийчилер. Хош келипсиңер. Жаман. Жош кыздар экен, а? Биздин эфирден сырткары аябай бейбаштык кылып атышпады эле. Эфир башталганда жашап калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу кичинекей бөбөктөр, мына ошол Звезда 47 бий тобу бүгүн конокко келди. Анын жетекчиси биздин татынак болгон эжекебиз Карбекова Айгерим эжеке. Кош келиңиз. Рахмат чакыргандарыңарга. Негизи буларга чейин 7 каналда Балапан шоу телепрограммасын көрчүсүздөр беле? Ооба, көрчүбүз. Балдар силер көрчү белеңер 7 канал. Эртең менен көрөбүз. Жакшы. Айжанел дагы кандай суроолор бар биздин кичинекей бөбөктөргө? Аттарыңар кем силердин? Мен да Айгерим. Никис Какабайлин. Дискелде Айлин. Акынбаева Айдан. Аяна. Шанкарева Аида. Таласбекова Айлин. Мариям. Рена. Аделина. Абдан сонун аттарың. Тим эле укмуш таланттуу кыздар экен. Топтун жетекчисине сөз берели. Айгерим эжеке кош келипсиз. Ушундай балдарды тарбиялап, ушундай балдарды бийлетип, балдарды алып жүрүш кыйынбы же кыйынчылык жаратпайт делеби? Кыйын эле. Кыйын эле, өзүңөр көргөндөй эле. Менин кыздарым аябай шаңдуу келишет. Тентек келишет киберде. Анан кийин бирок танцага келгенде биз бийге катышып атканда өздөрүн аябай акылдуу, жакшы алып жүрүшөт. Ошондуктан аябай даярдык менен биз деген конкурсларга катышып, аябай катуу жакшы даярдангандар кыздар деген мындай өздөрүн туура, жакшы акылдуу угуп мени ошондук жакшы катышкан үчүн биринчиликти алып жеңип чыктык. Мынакей көрдүңбү? Айжанел биздин Звезда 47 бийчилер тобу биринчи орунду алып башында баардыгы мына медалдарды тагынган. Анан биздин столдун үстүнө карасаң, мынакей жашнакай статуэтка турат, а? Бул бий конкурсу кайсы жакта болду, кайсы жакка барып катыштыңыздар, кененирээк айтып берсеңиз. Жакында эле мынакей 28-майда болду. Жакында эле, ой, кечиресиз, 28 деп коем. 21-майда болду. Сейтекте болду, Кыргызстан боюнча. Көлдөн келишти, Оштон келишти, бүт арадан элдер келип, ошо бий тоболордун баары катышты. 2000ден жогору эме катышуучулар болду. Анан биздин жашыбызга жараша 6-7 жаш деген ошол бийто өзбек бийинен биз биринчиликти жеңип чыктык. Кыздарыбыз абдан жакшы бийлеп, аябай шаңдуу, күлүп, жакшы бийлеп беришти да. Ошону даярдыгыбыз көп болгон. Мектептен 47-мектепте ошакта биздин кружок ошол жакта мектептин атынан чыктык. Анан ошол жерден биринчи жолу катышып, ошол биринчиликти жеңип чыктык. Айбали, карачы, кандай таланттуу кыздар экен. Канча жыл болду негизи түзүлгөн дедиңиз? Бул кыздарым катышканына 1 жыл эле болду. 1 жылда эле биринчиликти эместен алыш деген бул өтө кыйын, Айжанел, а? Мен деле сен деле катышып жүрөсүң, эчтеке уткан жокпуз, булар кыйын кыздар экен, а? Ооба, абдан кыйын экенсиңер. Силер канчанчы классты бүттүңөр? 1-класс. Биринчи классты бүтүп эле, биринчи месттен алып эле, экинчи классты бүткөндө экинчи месттен аласыңар, анан 10-чу классты бүткөндө 10-чу месттен аласыңар, Биринчиликти карманабыз. Ушу менен жалаң биринчи месттен алып кетесиңерби? Жалпы топто канча бийчи бар? Улуулары, кичүүлөрү болуп? Менде негизги мектепте ошо иштеген, мен деген гимнастиканы үйрөтөмүн балдарга. Менин кыздарым баары
оздоровительная гимнастика деп аталат да негизи. Андан кийин тышкары ошол мектептин уюштурган концерттерине кыздарым бийлеп берет. 1-класстан баштап 7-класска чейин мага жазылып танцка келсе болот. Азыр ошол учурунда 1 менен 4-1 2 3 4 класс бар менде. Ар кайсы класстардан бир эле класстан эмес, ар кайсы тамгаларынан А, Б, В деп ошентип бөлүнүп келе беришет. Анан кийин ошолордун арасынан күчтүүлөрүн тандап, ушул топ менин күчтүү кыздарым. Ажанел. Баары. Мен мынакей Айжан эжекебиз, Айгерим эжекебиз айткандан кийин суктанып атам да, булар кандай бийлейт болду экен деп. Жалпы бизди көрүп жаткан кичинекей биздин досторубуз дагы экранга жакыныраак келип, булар кандай бийлейт болду экен деп. Мага дагы абдан кызык болот. Ошондуктан мындай албайлыбы? Азыр ушул биздин Звезда Кыржет тобун бир бийлетели. Кайсы бийди бийлейт болду экен көрөлүк. Анан кийин кайра маягыбызды айталы. Ошондуктан бөбөктөр, биз менен бирге болуңуздар. Азыр сиздер үчүн биздин таланттуу бийчилерибиз сонун бийди бийлеп турат. Кабыл алыңыздар. Абдан сонун экен. Силер бул бийди канча убакытта жаттадыңар? Канча убакыт дедим, май 3 ай жаттадык окшойт, 3 ай да. 3 ай, 3 ай. Мынакей өзбек элинин бии Андижанский полка дейт. Буга биздин не деген гана адамдар бийлеген жага негизи. Анан кайсы тойго барсаң, анан өзгөчө биздин кыздар, кичинекей бөбөктөр абдан сонун бийлейт экен. Ошондуктан биздин жалпы көрүүчүлөрүбүз, биздин кичинекей бөбөктөрүбүз кол чабып аткан болуш керек. Биз деле бир кол чабып калгандай десиң, Герли? Молодец. Мына кыздарга суроо берейин. Бул кыз аябай мындай шустрый кыз экен го. Тыпылдап. Айгерим эжең жакшыбы? Жакшы, бизди өлө жакшы кылат, бизди үйрөтөт. Ушабы? Жок, ушпайт. Урушпайт, Же айттыбы, баргандан кийин урушабы деп сураса, урушпайт деп айтты. Урушпайбы? Силер бийге ким менен келесиңер? Ким алып келет силерди, ким алып кетет? Менин апам алып келет. Агерде байкем алып кетет. Мен өзүм кететим, үйгө школго баратам. Я близко живу. Айжанел, дагы биздин кичинекей бийчилерге кандай суроолоруң бар? Силерге бийлеген жагабы? Ооба, жагат. Силер эмне үчүн бийди тандадыңар? Эмне үчүн бийди тандадыңар? Мүмкүн ырчы болсоңор болбойт беле, мүмкүн циркач болсоңор болбойт беле. Мен апамда кечкеле мен болсо гимнастка болгум келген, чоң болгондо танцада иштегим келген. Ошон үчүн мен болсо апамда кечке танцага барам, танцадан барам. Анан болсо апам ошол жакка мени апарып, ошол жактан билеп калдым. Баягы Айжанел, кичинекей кыздардан баягы биздин бөбөктөрдөн суразам, бүт эле чоңойгондо ким болом десең, мугалим болом, врач болом деп атат. Биздин кыздар чыныгы бийди сүйгөн, искусствону сүйгөн, маданиятты сүйгөн, ошонун ичинде бийге өтө жакын кыздар экен, Абдан жакын. Неге сен деле бийдегенди жакшы көрөсүң? Мен бийлегенди анча эмес, ырдаганды жакшы көрөм. Анда бир куплеттерде бир бий. Макул. Тамаша. Азыр биздин Айгерим эжекебизге суроо берелик. Баягы ар бир баланын кыялы ар башка да. Анан бири ыйлап калат, катыраак сүйлөсөң, бири баягы жакшы сүйлөп калат, бири бир күнү көңүлдүү келсе, бири көңүлү жок келет дегенде. Анан ушулар менен иштешүүдө булардын тилин кантип табасыз? Кандай кылып алдайсыз оор күндөрдө? Кандай кылып тарбиялайсыз? Эми бир ушул конкурска мына даярданып жүргөндө кыздарга айткан болчумун, биринчиликти алсаңар биз силерди пиццага алып барабыз, пицца сатып беребиз депчи. Ошентип аябай алдагам, бирок кыздарым анысы жок деле өзүлөрү билишет. Ошо сценага чыкканда деген 100%га ошо өзүнүн берилип бийлегенин биринчи орунду аларын билишкен. Ошондуктан бул кыздарымды алдабай деле койсо болот. Меники абдан акылдуу кыздар, баары 5-ке окуган кыздар. Менде көп кыздар келет мага танса, бирок бул кыздарым ошо өзүлөрү аябай акылдуу келишет. 1-класска жарашпайт эмелер, 3-4 класста ошондой акылдуу кыздар. Анан кийин буларды алдаганга деле эметпейм, ошо эмеге даярданып атканда эле айткан, бүтүргөндө силерди пиццага алып барам деп буюрса, бүгүн барабыз. Бүгүн барасыздар. Бүгүн барабыз. Мен да кошо албайсыздарбы, Айжан экөөбүз да? Машалла. Биз деле пиццага баралы, чогуу. Айгерим эже, мына ушул бийчилерди мындай карасак аябай татынакай да. Мындай сулуу кыздарды каяктан таба аласыз? Кудайдын белеги го булар ата-энесине. Татынакай кыздар экен, Айжан.
Айгерим эжеңер сизди өлө мактап атат көрдүңөрбү? Силер дагы курбаңарга мактайсыңарбы? Биздин таанысынан берген Айгерим эже абдан сулуу деп мактайсыңарбы? Ооба. Айгерим айтсаңыз, мындан башка улуу муундагы баягы жаш улуулар бар, бийчилерди отпайсызбы? Эң жашуучулар, Меники ооба, меники биринчи алар кандай бийлейт, алар кандай ийгилик жаратып атышат? Менин мынакей 2-класс бийчилерим да сиздин каналдарга келишти. Ошол кыздарым дагы жакшы даярдыгы үчүн, жакшы ошонтой аракет кылган үчүн алар да биринчи орунду алышкан. Кыргыз бийтен абдан көп болгон. Кыргыз бий эң негизги аябай көп болот. Ошо биздин өзүбүздүн бийибизди көп бийлешет. Ошонун арасынан 2-класстан менин кыздарым биринчиликти алып жеңип чыгышкан. Алардын дагы ийгилиги абдан жакшы, аракети жакшы. Анан ойлойм алар ушундай аракетти кетсе, алар көп жакка барып башка мамлекеттерде көрүп келишет буюрса. Анда биздин экинчи бөбөктөрүбүздүн бийин көрөлү, бактыр. Анда ошону көрөлү. Чындыгында мага да кызык болуп атат. Себеп дегенде мугалим кандай тарбияласа, кандай мугалим мыкты болсо, анын бийчилери да мыкты болот эмеспи? Ошондуктан урматтуу биздин бөбөктөр, баарыңыздарга эзалуу күнүңүздөргө мына ошол Звезда 47 тобундагы бийчилер, биздин студиядагы бийчилербиз, алар бизден улуу бийчилерибиз, өтө таланттуу кыздарыбыз, сиздер үчүн бийлеп берсин. Кабыл алыңыздар. Мына урматтуу бөбөктөр, көрдүңүздөрбү? Чындыгында ар кимдин кызыгуусу болсо, бардык нерседе ийгилик жаратылат. Мынакей биздин Звезда 47 тобунундагы биздин Татнакай, булардын эжелери, сонун ийгиликтер жаратып биринчи орунду алган экен. Ошол эле убакта биздин Татнакайдын кыргыз бийи, ой комузчу деген бийди бийлептир. Негизи базым кайсы жакка? Кыргызча, восточный, зарубежный бий. Кыргызча аракет кылабыз өзүбүздүн ошо өзүбүздүн мамлекетибизде өнүктүргөнгө, бийибизди өнүктүргөнгө ошо кыргызчага көбүрөөк көңүл бөлөмүн. Кыргыз бийибиз абдан көп. Ошонун бири комузчу. Ажене, биздин кичинекей бийчилерден сурайлы, кандай бийлерди жактырат, а? Макул. Силер кандай бийлерди жактырасыңар? Кыргызча, өзбекче, кайсы бийлерди көбүнчө жакшы көрөсүңөр? Өзбекче. Өзбекче жакшы көрөсүңөр? Серч кыздар? Өзбек. Кыргыз. Бардыгы көрдүңүздөрбү? Бөбөктөр кыргыз дейт. Кыргыз бийди жакшы көрүшөт деген. Кыргыз бийин жакшы көрөсүңөр. Себеп дегенде кыргыздын улуттук кийимдери, улуттук шөкөлөсү, улуттук элечеги, бардык оймо чийүүсү негедир сахнада дагы. Анан көбүнчө биз баягы Кыргызстанда жашагандан кийин, Борбордо жашагандан кийин бүт иш-чара кыргызча өтөт. Ал жергелерге барып сиздер бийлейсиздер, Анан формаларын баягы эфирден сырткары айтып калдыңыз. Формаларды мен өзүм тигем, өзүм колуман бар келет. Чындыгында формаларды өзүңүз тигип бересизби? Мен деген өзүм ошо дизайнермен кийим көйнөктөрдү тигеймин, ошону эки ишимди бириндетемин. Ошо өзүм ойлоп табып кыздарга ошондой көйнөктөрдү тигип берем. Азыркы кийип турган көйнөктү дагы өз колуңуз менен тигемиз. Кыздар чачынмаган моуларын өрүшүп, байлашып, өзүлөрү жардам беришкен. Бул баягы илгерки кыргыздардын кыр көрүм чачы деп коет эмеспи? Кыр көрүм чачтарын карачы, Ажене, сен да эмки эфирге чыгарда ошол кыздарга барып чачыңды өтүрүп келишиң керек экен, Беребиз келгиге. Дагы кыздарга суроо берели. Биздин бөбөктөргө суроо берели. Карачы, Татнакай экен бардыгы. Анан кыздарыбыздын эң сулуусу эле, шустрый эле бул кыз экен, Үйдө бейбаштыкмы? Үйдө бейбаштык кылбайсыңбы? Мына мен жанымдагы менин бейбашым. Эжең урушабы сени? Жок. Силер жакшы эжеңердин тилин алсаңар, ар дайым мына ушундай ийгиликке жетесиңер. Биринчи орындукта ар дайым багындырасыңар. Бул Кыргызстанда эле эмес, чет өлкөлөргө чыгасыңар буйруса, Казакстанга барасыңар, Өзбекстанга, Россияга, башка бир мамлекеттерге барасыңар дагы. Анан ошол жерден биринчиликти аласыңар. Азыр мындай кылалычы, бардыгыбыз биринчиликти алдык, биз кыйынбыз деп мактанып туруп, бүт медалдарыңарды мынтип көрсөтүп коелучу, кана көрөлү. Айжан эле экөөбүздө жок болуп атат көрсөтөлү. Карачы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу бөбөктөр, мына биздин кыздардын медалдарын караңыздар. Булар биринчи гана класста, бирок ушунчалык жогорку деңгээлде медалдарды алышкан. Суктанып атам, Айжан. Биринчи местени алдык деп мактанып атам. Биринчи место. Себеп дегенде кыздар, силер менен жарышкандагы көп конкурста баягы топтор болду да.
алар азыр көрүп алса деп кыжалат болуп эмкиде шашпа деп я ушу 47 тогун биз басабыз деп. Ошондуктан силер эми мактанганга жараша бийди тыштабай жакшы бийлеп айтчан эле. Анан кийинкиде дайыма биздин эфирге келип турсаңар, биздин 7 каналда Балапан шоу деген программа сиздер үчүн эшик ачык. Айжан эле дагы бир суроо берели, анан кийин жыйынтыктайлар бүгүнкү берүүбүздү. Силер тикток тартасыңарбы? Тикток. Ким тартат? Ким тартат тикток? Канча подписчигиңер бар? Канча бар? Көп деп мактана берсеңер. 1,2 миллион деп койду. Анакей азаматсыздар, кыздар, сиздерге жаш болсоңор дагы ийгилик жаратып, анын артында силердин ата-энеңер, бир туугандарыңар алып кетип турат. Анан эң чоң милдет мынакей Айгерим эжекеңерде. Айгерим эжекеңер тарбиялап, ошондон Айгерим эжекеңердин тилин алгыла, жакшы кыз болгула, пиццадан көп жейсиңер. Киринчиликти көп алсаңар, пиццаны көп жейсиңер. Ошондон Айгерим эжеке келиңиз эми бүгүн атайын студияга келип, алтындагы убактыңыздарды бөлүп, кыздардын таланты менен бизди тааныштырып атканыңызга ыраазычылык билдиребиз. Кыска нуска жыйынтыктоочу сөз болсун. Жалпы ошо балдарды, ошо ата-энелер ушинтип балдарды катыштырып, чоң келечегине ошо балдарга аракет кылып аткандарга чоң рахмат. Менин кыздарым ата-энелер бизди абдан жакшы колдошот. Колдоосо ошо колдогон үчүн биз деген ошон үчүн өйдө көтөрүлүп атабыз. Баарына жалпы биздин мектебибизге дагы чоң рахмат. 47-мектеп дагы дайыма мени колдоп, ошондо баары колдоочулар абдан көп. Чоң рахмат. Мынакей Айжан эл коштошолуп, урматтуу кичинекей бөбөктөр, сиздер дагы ушундай таланттуу болуңуздар, өнөрлүү болуңуздар, ар дайым өнөрлүү болсоңуздар, таланттуу болсоңуздар, биринчи орундарды багынтып жүрө бересиздер. Бакыт аке, сизге дагы көңүлдүү кеч, көңүлдүү күн каалайм. Бөбөктөр, силерге дагы көңүлдүү күн каалайм. Сак саламатта калгыла, кийинки эфирден жолукканча, кичинекей бөбөктөр. Саламатсыңар балдар, көстү жез кемпир жөнүндө жомок айтып берейин. Анда эмесе экранга жакыныраак отуруп, мага жакыныраак отуруп, ошол жалгыз көздү жез кемпир жомогун уккула балдар. Илгери көзү шекесинде болгон жалгыз көздү жез кемпир болгон экен. Ал тоодо жалгыз жашаганы менен койлору көп болот. Бир күнү жез кемпир карыган койду союп, жеп отурганда Жокен деген мергенчи салам айтып жанына келет. Жез кемпир адам баласын жакын жерден көрбөгөнгө, мергенчини көргөндө чочуп кетет да, берген саламды алыга алып, сен кайдан келип калдың деп сурайт. Жокен мергенчи калп айтат. Мен адашып калдым. Макул көрсөңүз, сиздин үйдө бир күн түнөгөнчүгө уруксат бериңиз дейт. Азыр кеч кирип, караңгыда жол көрүнбөй калды дейт. Жез кемпир айласы жок, макул болуп, ылдый жактагы очоктун жанын көрсөтөт. Сен тиги очоктун жанына жат. Мен койлорумду кайтарып, таш короонун оозунда жатып алам деп узун тырмактарын жеңине катып ордунан турат. Жокен мергенчи бул сунушка макул болуп, очоктун жанына жатып уктамыш болуп да ичинен ойлойт. Бул кемпир мага баары бир кол салат. Андан көрө бир чара көрөйүн деп узуннан жаткан дөңгөчкө чепкенин жаап, баш жагына калпагын кийгизип, киши уктап жаткандай кылып, дагы өзү ошол жердеги бактын башына аңдып жатат. Түн ортосу болуп калган кезде жез кемпир акырын басып келет да минтип кооранат. Бул эмне максат менен келди экен? Азыр мен сага бирди көргөзөм деп күч менен келип, тырмактарын мергенчи бала экен деп өйдө дөңгөчкө матырып алат. Ошол убакта
бактын башындагы мергенчи жез кемпирди так чекеге атат. Жез кемпир бакырып эле жерге кулап түшөт. Жокен мергенди эми гана өзүнө Жокен мергенчи эми гана өзүнө өзү ишенип тынчалыктап эртеси күн көтөрүлүп калган кезде жез кемпирди жерге көмүп короодогу койлорун айылды көздөй айдап жөнөйт. Ошондон кийин тоо башын ээлеп жаткан жез кемпирдин жок болгонун уккандан кийин элдер ал аймакка малдарын ээн эркин чыгарып калган экен. Ал эми Жокен мергенчи болсо жез кемпирдин болгон малын кедей жашаган адамдарга бөлүп берип, көп кишинин алкышын алып, жыргап, куунап жашап калыптыр балдар. Мына көрдүңөрбү? Жокен мергенчинин кылган, элге кылган жакшынакай эмгегин. Бүгүнкү жомок ушуну менен аяктайм. Дагы эмки жомок айтып бергенге чейин балдарым саламатта калгыла. Жакшы калгыла балдарым менен.